Аткаруу өндүрүшү канча категорияга бөлүнөт? Аткаруу өндүрүшү көп эле категория болот, юридикалык. Мен билем, көп, канча категория дейм. Негизи беш категорияга бөлөбүз да: С1, С2, С3. Канча категорияга бөлүнөт? С4, С5. Канча категорияга бөлүнөт? Категория деген билесиңерби? Ооба. Аткаруу өндүрүшү канча категорияга бөлүнөт? Улук сот аткаруучусусузбу? Канча жылдан бери иштейсиз? 23. 23? 23 болсо жакшы эле, стажыңыз аябай чоң экен. Канча категория бар аткаруу өндүрүшүндө? Канча? 23 жылда. Көрдүңүздөрбү? Урматтуу сот аткаруучулар, улук сот аткаруучу. Аткаруу өндүрүшүндө 13 категория болот. Форма берилдиби, берилбедиби? Форма буларга жаңы эле, азыр приставтар эле биринчи алды, экинчи сот аткаруучулар эми шаар эми биринчи алып баштап атпайбы, список. Сот аткаруучулар эмне, тоңуп жүрүш керекпи? Сапатыңыздарды оңдоңуздар. Ошол сапаттан көп тараптар нааразы болот да. Же туура эмеспи? Ошол сапатка карайсыңар да. Эске алабыз. Жогорку соттун төрагасы Медербек Сатиев Ысык Көл областына болгон иш сапарынын алкагында Жети Өгүз райондук сотуна барды. Кеңешмеде эң алды менен Жети Өгүз райондук сотунун төрагасы Нурпайыз Бектешев соттун административдик имаратына байланышкан көйгөйлөр жана материалдык техникалык жетишсиздиктер тууралуу маалымат берди. Биздин Жети Өгүз райондук сотунда 16 аппарат кызматкерлери иштейбиз. Анын ичинен 3 судья, Жумабек Асанбаев, Максатбек, 3 судья иштейбиз. Аппарат кызматкерлери азыркынча бизде баардыгы толук. Жумуш убагында 8:30дан 5:30га чейин убагында келишет. Отурумда мамлекеттик кызматкерлердин этикасы, иштерди кароо мөөнөттөрү жана кабыл алынган чечимдердин бузулушу боюнча талкуулар жүрдү. Бул сизге элементарный эле суроолорду, сиздер отчет тапшырган эле данныйлар боюнча эле биз сурап атабыз сиздерден. Сиз ошону да билбей атасыз. Бул эмне мындай көрүнүш? Сапатыңыздарды оңдоңуздар. Ошол сапаттан көп тараптар нааразы болот да. Же туура эмеспи? Ошол сапатка карайсыңар да. Эске алабыз. Мөөнөтүңөрдү бузуп карабайсыңар. Аябай ошо эң мөөнөтү бузулуп каралган иш ушу сиздин сотуңузда экен. Жети Өгүз район сотунда. Эске алабыз, мына жоёбуз буларды. Жалпы жыйындан соң төрага Медербек Сатиев сот кызматкерлеринин иштөө шарттары менен таанышып, алардын милдеттери туурасында сүйлөштү. Мында сот аткаруучуларга карата бир топ сындар айтылып, кемчиликтерди жоюу талабы коюлду. Аткаруу өндүрүшү канча категорияга бөлүнөт? Аткаруу өндүрүшү көп эле категория болот, юридикалык. Мен билем, көп, канча категория дейм. Негизи беш категорияга бөлөбүз да: С1, С2, С3. Канча категорияга бөлүнөт? С4, С5. Канча категорияга бөлүнөт? Категория деген билесиңерби? Ооба. Аткаруу өндүрүшү канча категорияга бөлүнөт? Көрдүңүзбү? Мына сиздин сот аткаруучуларыңыз даже билбейт канча категорияда. Асанбеков, ушул Көл регионунда мен да жаңы келип байкадым, кадровый аябай проблема экен. Бул эмне деген көрүнүш? Сот аткаруучу өзү канча категория деген өндүрүшүндөгү нерселерди билбейт. Бул балдар менен алыс кете алабызбы? Сизби? Улук сот аткаруучу сизби? Канча жылдан бери иштейсиз? 23. 23? 23 болсо жакшы эле, стажыңыз аябай чоң экен. Канча категория бар аткаруу өндүрүшүндө? Канча? 23 жылда. Көрдүңүздөрбү? Урматтуу сот аткаруучулар, улук сот аткаруучу. Аткаруу өндүрүшүндө 13 категория болот. Журналыңыз барбы? График боюнча. Кана көрсөтүңүзчү. Кандай тартипте иштейсиз? Силерде барбы ошондой журнал? Каяка жазасыңар? Каяка? Бул күнүмдүк иштей турган силердин графигиңер да? Барбы, жокпу, ушуну айткыла. Жокпу? Барбы силерде? Сизде барбы? Биринчи, төртүнчү күнү ошо элдерди кабыл алуу. Жок, ал кабыл алуу күнүңүз, ал сизди калган күндөрүн графикти кайсыл өндүрүшүңүз боюнча участкаңызда кайсыл кимге барасыз жазылуу болуш керек да. Жокпу андай? Эмнеге жок? Кантип иштеп атасыңар? Кантип сиз сот аткаруучуларыңызды талап кылып атасыз? Аткаруу иштери боюнча. Кандай аткаруу иштери боюнча көрсөткүчтөрү кандай аткаруу? Билесизби? Эмне 45? Бул үчүнчү кварталдын жыйынтыгы менен коллега өткөргөнбүз. Негизи баягы сиз баштап кеткен ишти уланталы деп, анан ошондон кийин келип эле бир сыйра көрсөткүчтөрүн карап, ошол боюнча катуу талап койгонбуз. Экинчи, төртүнчү кварталга эгер ушундай эле мурдакыдай процент соотношениялар менен келе турган болсо, ар бир кызматкердин өзүнүн жоопкерчилигин кароо боюнча ушундай мен буларга эме тапшырма берген. Буюрса, кийинки эмеде. Хорошо, сиз тапшырма бересиз, мына графиктен баштабайсызбы булар? Иштөө тартип болбосо, кайсы иш болот, кайсы иш жүрөт? Форма берилдиби, берилбедиби? Форма буларга жаңы эле азыр приставтар эле биринчи алды, экинчи сот аткаруучулар эми шаар эми биринчи алып баштап атпайбы, список. Сот аткаруучулар эмне, тоңуп жүрүш керекпи? Жок, келет. Качан келет? Мен бүгүн Ар бириңерге төрт сезонго сот департаменти кийим менен камсыз кылат, түшүнүктүүбү? Кабыл алгыла, убагында аткаргыла, баягы өндүрүшүңөрдү бөлгүлө, бул жерде бүт тартипке салгыла. Бул деген бир эле ушул Жети Өгүз район сотуна эмес, бүт айткыла, түшүнүктүү да? Силер каерде отурасыңар, айти кызматкер? Биягындабы? Жок, аяка кирбейли, бияка чыксаңыз. Туура турабы? Могу отопление кичине туура эмес болуп атат, бул боюнча айтылган, жасайбыз деген департаментте. Калганы туура эле. Могу электрощит, прибор дагы астында полный немеси турат. Сиз качантан бери иштейсиз? 1,5 жыл болду. Сизге чейин кылынды беле? Ооба. Которгула, билесиңер, э? Ооба. Бул батарея деген, башка электр энергиянын щиттери болбош керек бул жерде. Ким архивариус? Архивариус чакырыла. 2019, 2018 бүт уничтожение болуп бүттү. Баарын 2024-жылы кылып бүттүк баардыгын. Кездүү материалы баардыгын. Бул жерде жарандык да, кылмыш да, баардыгы. Материалы баардыгы. Мы эми жыл боюнча сүйлөштүк. Департаменттен Нурсултан, архивди бүтүрткүлө, обработканы. Электронный архивге өткүлө. Сот имаратынын короосунда да эл үчүн шарттардын жакшы эместигинен сындар айтылып, аларды тез арада жоюу боюнча тапшырмалар берилди. Алты районго салынган, жети тоңдон башкасына. Вообще мындай да, мындай типти эскиликти токтотуш керек. Токтотуш керек. Мен келип көрдүм. Туалети как положено, суусу менен мындай жакшы эле түзүп койгулачы. Так, элге каерге кана? Эл келип каерге күтүп отуруп калат? Ошону мынаны азыр бизге айыл өкмөт могул жерге эме бурчакта басып берип атат да, анан ушул жерге койсо, мына жакында кое берели. Анан ушул жерге бир ошо скамейкаларды орнотоюн деп атабыз. Азыр бирок ичкеринде бар, ичинде. Брусчатка басып берет. Шартты, элге отура турган шартты качан түзөсүңөр? Брусчатка ошонун үстүнө ошо. Ошол эле учурда бүтүрөсүңөрбү?